Atlas Radyosu'nda Atay'ın Reportaj. Саламатсыздарбы, урматтуу Манас радиосунун угармандары, Манас телеканалынын көрүүчүлөрү жана медиа Манас социалдык тармактарда бизди угуп жаткан кызыктуу тыңдоочуларыбыз. Билесиздерби, бизде жакшы жаңылык бар. Кыргызстан Манас университети табигый илимдер институту магистратура жана докторантура программаларына студенттерди кабылдоосун жарыялайт экен. Бүгүн ошол тууралуу кененирээк маалымат бермекчибиз атайын репортаж берүүбүздө. Ошондуктан эч кайда алыстабай бизге жакынак келиңиздер. Бүгүн биздин студиябызда сонун адам конокто турган учурок. Андыктан сиздерди дагы көп күтүптүрбөй, мен дагы көп көрсүйлөрбөй, биздин коногубузду тааныштырды. Кыргызстан Манас университетинин табигый илимдер институтунун мүдүрү орун басары, биология илимдеринин кандидаты, доцент Кадырбай Чекиров айыз болду. Коноктор, саламатсызбы агай? Кандайсыз? Денсаулыктарыңыз жакшы? Маанайыңыз жакшы? Жакшы, чоң рахмат. Жакшы жаңылык болуп атыптыр. Негизи биздин катталуучуларыбыз арасында дагы абдан бир көп суралган суроолордун бирөөсү болчу. Качан магистратурага кабылдала баштайсыңар, докторантура эмне болду дегенче. Анан сөз баштан болсо, кабылдалуу даталары тууралуу айтып өтсөңүз. Ар жыл сайын биздин табигый илимдер институтунун алкагында жана социалдык коомдук илимдер институтунун алкагында магистратура жана докторантура программаларына биз конкурс жарыялап турабыз кабыл алуу үчүн студенттерди. Быйылкы жылкы кабыл алуу мөөнөттөрүбүз төмөнкүдөй. Документтер бул кабыл алуусу 2-20 август күндөрү жүргүзүлөт. Бул күндөрү документтерди талапкерлер тапшырса болот. Анан 1 сентябрь күнү сынактар башталат. 1 сентябрь күнү жазуу түрүндөгү сынак, 2 сентябрь күнү ооз эки түрүндөгү сынак болот. Бул эки күндөрү тең саат 13:30 сынак башталат да. Андан сырткары сынактын жыйынтыктарын жарыялообуз. Бул 3 сентябрь күнү сынактын жыйынтыктары жарыяланат. Андан кийин жарыялангандан кийин ошол талапкерлер баягы тийиштүү баллын алган талапкерлер документтерин алып келип, түп нускаларын алып келип тастыктаса, ошо каттоо тизими боюнча 6-7 сентябрь күндөрү жүргүзүлөт. Анан ошолордун арасынан баягы тийиштүү бал алып кайра катталбай калса, резервтеги кийинки талапкерлерди кошумча каттоо 9 сентябрда жүргүзүлөт. Андан соң 10-13 сентябрь күндөрү программага ылайык тийиштүү сабактарга катталуу башталат. Абдан жакшы, чындыгында өтө көп маалымат болуп кетти окшойт даталар боюнча. Эми кайсыл тармактар боюнча кабыл алынат, ошолор тууралуу маалымат берип өтсөңүз? Илим багыттары бизде биринчи мындай маалымат бере кетейин, жалпы маалымат. Жалпы маалыматка ылайык бизде магистратуранын багыттары ушу эки институт боюнча тең айта кетсем болот. Коомдук илимдер институту жана табигый илимдер институту. Бул жерде айта кетчү нерсе, биздин университеттин алкагында бул ишке ашырылып жаткан программалар Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин бекитилген атайын мамлекеттик билим берүү стандарттарына шайкеш жана Түркия мамлекетинин баягы жогорку окуу курумунун дагы талаптарына шайкеш түзүлгөн программалар, окуу программалары. Буларга тийиштүү лицензияларыбыз алынган магистратурага дагы. Анан дагы айта кетсек, докторантура программасы боюнча быйыл биз 2020 жылдын ноябрь айында өкмөттүн токтому чыккан PhD баягы докторантура студенттерин даярдоо боюнча атайын токтом чыккан. Ошол токтомго ылайык дагы биздин программалар иштелип чыгып, азыр жакында эле, жакынкы күндөрдө эле биз бул PhD программа боюнча 16 багыт боюнча дагы билим берүү ишин ишке ашыруу үчүн лицензияларды, мамлекеттик лицензияларды дагы алдык. Куттуктайбыз агай, жакшы маалымат. Айта кетсем, табигый илимдерде бизде төмөнкү багыттар боюнча магистранттарда кабыл алуу жүргүзөбүз. Агрономия багыты боюнча бул жерде мөмө жемиш жана талап өсүмдүктөрү, бул жерде эч нерсе болбойт. Квоталарын дагы кошо айтып өтөсүз агай?
Ay, ул интерсенс болот. Мөмө жемиш боюнча айтып жаткансыз. Анан бул жерде эки профиль бар, айта кетиш керек. Мөмө жемиш тал өсүмдүктөрү жана өсүмдүктөрдү коргоо багыты боюнча бар квоталар. Квоталар 6-дан бөлүнөт да. Мисалы үчүн Кыргызстандын жарандарынан 3 талапкер. Түркия мамлекетинен 2 талапкер, башка мамлекеттерден 1 талапкер тапшыра алат да. Жакшы. Кийинки багытыбыз биотехнология багыты. Бул багыт боюнча 10 талапкер алууга квота бөлүнгөн. Кыргыз республикасынан 6 жаран, Түркия республикасынан 2 жаран, башка мамлекеттерден эл аралык 2 жаран. Ал алабыз. Биология багыты боюнча дагы 10 квота бар. Бул дагы 6 квота Кыргызстан жарандары үчүн, 2 квота бул Түркия жарандары үчүн, эл аралык башка мамлекеттердин жарандары үчүн дагы 2 орун бар. Агрономиядагы өсүмдүктү коргоо багыты боюнча дагы 7 квота. Бул жерде 4 Кыргыз республиканын жарандары үчүн, 2 квота бул Түркия республикасы үчүн, башка мамлекеттердин жарандары үчүн 1 орун берилет. Программдык инженерия багыты боюнча дагы кабыл алынат. Бул жердеги квота 10 жалпы квота, 5 орун Кыргызстан жарандары үчүн, 3 орун Түркия жарандары үчүн, 2 башка мамлекеттин жарандары үчүн. Жаратылышты колдонуу жана экология багыты боюнча жалпы 6 орун бар квота. 3 орун Кыргызстан жарандары үчүн, 2 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн, 1 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Коомдук тамактануну уюштуруу жана продукциясынын технологиясы адистигине дагы 6 квота бөлүнгөн. Анын ичинен 3 квота Кыргызстан жарандары үчүн, 2 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн, 1 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Кийинки багытыбыз химиялык технология багыты, же болбосо химия инженерлиги деп да аталат. Бул жерде 5 квота бөлүнгөн, 2 Кыргызстан жарандары үчүн, 2 Түркия жарандары үчүн, 1 башка мамлекеттин жарандары үчүн. Математика багыты боюнча дагы магистратурага 10 квота бөлүнгөн, 7 орун бул жерде Кыргызстан жарандары үчүн, 2 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн, 1 орун бул кечиресиздер, 1 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн, 2 орун Түркия мамлекеттин жарандары үчүн. Ушундай багыттар бул магистратурага коюн программалары боюнча табигый илимдер институту боюнча, андан сырткары табигый илимдер институту боюнча докторантура программаларына төмөнкүдөй квоталар бөлүнгөн бул окуу жылына. Биология багыты боюнча 5 квота бөлүнгөн, 2 орун мунун ичинен Кыргызстан жарандары үчүн, 2 Түркия жарандары үчүн, 1 эл аралык башка мамлекеттин жарандары үчүн. Программалык инженерия адистигине докторантурага 3 орун бөлүнгөн, 2 орун Кыргызстан жарандары үчүн, 1 орун Түркия республиканын жарандары үчүн. Агрономия багытындагы өсүмдүктү коргоо профили боюнча 3 орун бөлүнгөн, 3 квота. 1 Кыргызстан жарандары үчүн, 1 Түркия жарандары үчүн, 1 башка мамлекеттин жарандары үчүн. Андан кийин коомдук тамактануунун уюштуруу жана продукциянын технологиясы багыты боюнча 3 квота бөлүнгөн, 2 Кыргызстан жарандары үчүн, 1 Түркия мамлекетинин жарандары үчүн. Химиялык технология боюнча дагы квота бөлүнгөн, 5 квота, 3-ө Кыргызстан жарандары үчүн жана 1-ө Түркия жарандары, 1-ө башка мамлекеттин жарандары үчүн. Математика багыты боюнча 4 орун берилет, 2 Кыргызстан жарандары үчүн, 1 Түркия жарандары үчүн, 1 башка мамлекеттин жарандары үчүн. Бул табигый илимдер институту боюнча болду айткан квоталар, багыттар. Андан сырткары коомдук илимдер институтун жада айта кетейин. Макул. Коомдук илимдер институту боюнча жалпы дене тарбия багыты боюнча, дене тарбия билим багытында 8 орун бөлүнгөн квота. Анын ичинен 6 орун Кыргызстан жарандары үчүн, 2 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн. Журналистика багыты боюнча 13 орун бөлүнгөн, 13 орундун 6
6 орун Кыргызстан жарандары үчүн, 4 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн жана башка мамлекеттин жарандары үчүн 3 орун берилет. Лингвистика бул жерде профили котормо жана котормо таануу деген профил боюнча жалпысынан 9 квота бөлүнгөн, анын ичинен 6 квота Кыргызстан жарандары үчүн, 1 Түркия мамлекетинин жарандары үчүн жана 2 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Кийинки дагы багытыбыз менеджмент багытына жалпы 10 орун бөлүнгөн, анын ичинен 4 орун Кыргыз Республикасынын жарандары үчүн, 4 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн жана 2 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Мейманкана иши адистиги боюнча жалпысынан 10 орун бөлүнгөн, 10 орундун 5 оруну Кыргызстан жарандары үчүн, 3 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн, анан 2 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Кийинки адистигибиз педагогика адистиги боюнча 6 орун Кыргыз жалпысынан 10 орун бөлүнгөн, 6 орун Кыргызстан жарандары үчүн, 3 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн, 1 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Эми бул жерде педагогика профили боюнча болду. Андан кийин педагогиканын дагы башка профили бар. Ал жерде дагы 10 орун бөлүнгөн. Бул психологиялык педагогикалык кеңеш жана көмөк профили боюнча. Бул жерде дагы 10 орун, анын ичинен 6 орун Кыргызстан жарандары үчүн, 3 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн жана 1 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Социология багыты боюнча магистратурага 8 орун бөлүнгөн. 3 орун Кыргызстан жарандары үчүн, 3 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн, 2 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Андан кийинки багытыбыз бул тарых. Бул жерде тарыхтын профили археология жана социалдык антропология профили боюнча 8 орун бөлүнгөн, анын ичинен 3 орун Кыргызстан жарандары үчүн, 3 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн жана 2 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Кийинки адистигибиз тарых профили, дагы тарых 12 орун бөлүнгөн магистратурага. Бул жерде 5 орун Кыргызстан жарандары үчүн, 5 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн жана 2 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Кийинки адистигибиз теология. Теологияга 8 квота берилген. 8 квотанын ичинен 5 квота Кыргызстан жарандары үчүн, 2 квота Түркия мамлекетинин жарандары үчүн жана 1 квота башка мамлекеттин жарандары үчүн. Кыргызстан жана Түркиядан тышкары. Кийинки адистигибиз философия. Философия адистигине 10 орун бөлүнгөн, 10 орун ичинен 5 орун Кыргызстан жарандары үчүн, 3 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн, 2 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Филология адистигинин түркология профили боюнча 12 орун бөлүнгөн, 12 орундун 5 оруну Кыргызстан жарандары үчүн, 5 оруну Түркия мамлекетинин жарандары үчүн жана 2 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Филология англис тили жана адабияты боюнча 8-9 орун бөлүнгөн, 5 орун Кыргызстан жарандары үчүн, 3 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн жана 1 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Экономика багыты боюнча 8 орун бөлүнгөн, анын ичинен 4 орун Кыргызстан жарандары үчүн, 2 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн жана 2 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Кийинки адистигибиз эл аралык мамилелер боюнча 7 квота жалпы бөлүнгөн, анын ичинен 3 орун Кыргызстандын жарандары үчүн, 3 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн жана 1 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Бул айткан квоталар коомдук илимдер институтунда ишке ашырылып жаткан магистратура программасындагы бөлүнгөн квоталар жөнүндө болду. Ошол эле коомдук илимдер институтунда докторантура программаларына да кабыл алуу жүргүзүлөт. Аларда төмөнкү багыттар боюнча төмөнкүдөй квоталар бөлүнгөн. Журналистика багыты боюнча PhD докторантура программасына жалпысынан 8 квота бөлүнгөн, анын ичинен 3 квота Кыргызстан жарандары үчүн, 3 квота Түркия мамлекетинин жарандары үчүн, 2 квота башка мамлекеттин жарандары үчүн. Менеджмент багыты боюнча 5 орун бөлүнгөн, 5 орундун 2 оруну Кыргызстан жарандары үчүн, 2 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн жана 1 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Педагогика багыты боюнча, билим багыты боюнча 4 орун бөлүнгөн, анын ичинен 2 орун Кыргызстан жарандары үчүн, 1 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн жана 1 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Тарых
билим багыты боюнча 5 орун бөлүнгөн, 2 орун Кыргызстандын жарандары үчүн, 2 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн жана 1 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Теология багыты боюнча дагы алып карасак 7 квота бөлүнгөн, анын ичинен 4 орун Кыргызстандын жарандары үчүн, 2 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн, 1 орун эл аралык деп айткан башка мамлекеттин жарандары үчүн бөлүнгөн. Филология. Бул жерде профили түркологияда, түркология боюнча 5 квота бөлүнгөн, 2 орун Кыргызстандын жарандары үчүн, 2 орун башка Түркия мамлекетинин жарандары үчүн, 1 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Экономика багыты боюнча дагы 5 квота бөлүнгөн. Бул жерде 3 орун Кыргызстандын жарандары үчүн, 1 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн, 1 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн. Жана кийинкиси социология багыты боюнча пешти программага 5 орун бөлүнгөн. Бул жерде 2 орун Кыргызстандын жарандары үчүн жана 2 орун Түркия мамлекетинин жарандары үчүн жана 1 орун башка мамлекеттин жарандары үчүн ушундай квоталар ушул багыттарга бөлүнгөн. Абдан жакшы, урматтуу Кадырбай агай, ушунун баарын чарчабай айтып бергениңиз үчүн, биздин угармандарыбыз үчүн дагы, көрүүчүлөрүбүз үчүн дагы абдан жакшы, пайдалуу болду болуш керек. Эгерде жетишпей калсаңыздар, угуп же кээ бир жерин укпай калсаңыздар, анда www.manas.edu.kg деген сайтка кирсеңиздер болот. Ошол жакта ушул маалыматтар бар. Коомдук илимдер институтуна жана ошондой эле табигый илимдер институтуна кандай шарттар менен тапшырууга болот, кандай багыттары бар деген нерселерди ошол жактан дагы кененирээк окуп биле алсаңыз болот экен. Ал эми азыр болсо биз өзүбүздүн чыгарылышыбызды улантмакчыбыз. Негизи айтып өтсөңүз, тапшыруу кандай болот? Онлайн тапшырышабы? Кандай документтер керектелет дегендей? Эми бул жерде дагы бир эскерте кеткен баягы кошумча нерсе айта кетейин. Албетте сиз айткандай жалпы маалыматтар биздин өзүбүздүн университеттин веб сайтында жана кулактандыруулар жарыялар бөлүмүндө бул маалыматтардын баарын койгонбуз. Бир өзгөчөлүктөрүн айта кетсек, мен айтпадымбы, бул жерде биздин алган бүтүрүүчүлөр диплому баягы эки мамлекеттин тең таанылат. Дагы бир өзгөчөлүгү, биз мооки PhD программасына лицензия алгандан кийин булар дагы биздин мамлекеттин баягы билим берүү илим министрлигинин лицензиясын алгандан кийин бул да Кыргызстанда толугу менен таанылат. Кээ бир биздин талапкерлер баягы бул жөнүндө көп маалыматы болбошу мүмкүн, ошон үчүн кошумча айтып кеттим дагы. Дагы бир өзгөчөлүгүн, мүмкүнчүлүктөрүн айтып кетсем, бул бизде толук бюджеттик негизде жүргүзүлөт. Акы төлөө же контракт деген бизде жок. Андан сырткары бизде атайын университетибиздин стипендия берүү деген жобосуна ылайык магистранттарга жана докторанттарга стипендиялар берилет. Тапшырганда кирүү стипендиясы берилет. Магистранттар үчүн $50, докторанттар үчүн $75 өлчөмдөрүндө. Андан кийин жетишүүсүнө карата жетишүү стипендиясы деле ушул өлчөмдө болот. Ушул стипендиялар берилет. Андан кийин муктаждыгы барларга дагы студенттик жатакадан орун бөлүп берилет. Ооба, чындыгында Манас университетинин шарттары бары үчүн абдан жакшы. Ооба, дагы бир өзгөчөлүгүбүз бар. Биз магистранттар негизи эле жалпы студенттерибизди бакалаврдан баштап докторанттарга чейин колдоо иретинде баягы пандемияга байланыштуу биз дагы интернеттен 60 гигабайт өлөмүндөгү интернет пакетин сунушталып жатат да. Эми баягы кандай тапшырыш керек э? Тапшыра алышат. Тапшырат деген да баягы талап кылынчу. Катталуу үчүн албетте керектүү документтердин тизмеси бар атайын. Бул жерде биринчи арыз. Арыздын үлгүсүн биздин сайтта Манас Edu.kg фем табий илимдер институтунун сайтынан жана сат коомдук илимдер институтунун сайтынан атайын ошол үлгүнү жүктөп алууга болот да, жүктөп алып толтуруп. Бул биринчи документ. Экинчиси ошол билими боюнча бакалаврдык, мисалы үчүн магистратурага тапшырып атса бакалаврдык билими жөнүндөгү диплому. Бул жерде эрте эскерте кетүүчү нерсе, дипломундагы транскрибиндеги орточо баасы 4 балдык баалоо системасында 2 балдан төмөн болбош керек да. Эгер докторантурага тапшырып жаткан болсо магистрдик дипломундагы транскрипттеги орточо баасы 2.5 балдан
кем болбош керек. Бул дагы маанилүү да. Эгер эми ошолор анан дипломдун баягы тиркемелеринин көчүрмөлөрү талап кылынат. Үчүнчү документ бул эгерде биздин баягы жаран болуп чет өлкөдөн окуусун бүтүрүп келген жаран болсо, бүтүрүп келген болсо, анда албетте анын Türkiye mamlekettinden tışkarı da genim de. Avrupa'dan, Avrupa ülkelerinden bolu, Batış ülkelerinden, çıkış ülkelerinden bolu, bütün ülkelerinden bolsa, onların diplomunun bayağı bizden bilim beri ministerlik tarafından nostrifikasyalanmalı turalı da dokumenti talap kılınan. Düşünüldü. Anan törtüncü dokument bu 3-4 ölçümünde öyle iki dağına süre talap kılınan. Anan паспорттун же идентификациялык карта деп атпайбызбы азыр ошонун көчүрмөсү талап кылынат. Анан эгерде жанагы бизде эл аралык сынактар болуп турат эми дүйнө жүзүндө азыр ошондой да бар да АЛС деген бар э ЖМАТ деген бар ушул сыяктуулардан эгер сертификаттары болсо алардын дагы ошол сертификаттарынын жыйынтыгынын баягы нускасы дагы талап кылынат да. Түшүнүктүү. Анан тил боюнча болсо да кошумча ошол баягы сертификаттарын, нускаларын тапшырса болот. Жакшы. Ушул жактан бир кыстырма суроо берип өтөйүн. Ага себеп дегенде биздин бизге бир гана Кыргыз Түрк Манас университетинин бакалаврды бүтүрүүчүлөр эмес, башка университеттер дагы катыша алышат, ушул магистратурага тапшыра алышат, э? Бирок алардын түрк тилин билүүсү кажет, туурабы? Албетте, ооба, ошондой өзгөчөлүктөр бар. Албетте, бирок биринчи жылы тапшырганда ал баягы түрк тилин сөзсүз түрдө эле билип, аны билбесең кабыл албайбыз деген андай нерсе жок. Алар баягы тапшырып окууларын баштай берет. Бизде өзүңүздөр билгендей окутуу билим берүү кыргыз жана түрк тилинде жүргүзүлөт. Кээ бир сабактар түрк тилинде болот, кээ бир сабактар кыргыз тилинде. Ошондуктан баягы кыргыз жарандары эгер түрк тили баягы жетишсиз болсо, бизде ачылган сабактардын кыргыз тилиндеги сабактарды ала берип, ошол эле учурда параллелдүү түрдө түрк тилин өздөштүрүп, анан университетте жүргүзүлгөн ошол сынактан өтүп кетсе болду, андан ары ал сынактан баасын алгандан кийин түрк тилиндеги сабактарды да алып окуусун улантып кетсе болот. Түшүнүктүү. Абдан жакшы агай. Дагы кандай кошумчаларыңыз бар эле? Жана улантып жаттыңыз эле? Кошумча бул жерде айтып кетейин дегеним, кошумча биз сынакты баягы өткөрүүнүн кандай ыкмалары пландалып атат, ошону айтып кетсем дегеним да. Эми азыр бизде белгисиз болуп атат, ковид пандемиясы кандай кийинки айларда кандай болот, курчуйбу төмөндөйбү деген үмүттөбүз да. Эгерде төмөндөп стабилдешип калса, биз сынагын ошол адистик боюнча билим сынактарын мүмкүн офлайн алышыбыз мүмкүн, баягы жүзмө жүз, же болбосо онлайн алышыбыз мүмкүн, экөөнүн бирөө да. Муну деле жарыяга биз койдук, экисинин бирөөндө алабыз, экисинин бир түрүндө элепчи. Мүмкүн онлайн деле алабыз да. Эгерде андай болуп калсак, биз албетте биз классрум программасы деген бар. Классрум программасын биз алгач эгер тапшырса талапкерлерге биз ага түшүндүрмө берилет, берип кандай кылып жүктөйсүңөр, кандай кыласыңар деп ошол жерге катталып Google Meet деген бар. Google Meet программасын жүктөп алууну, анын баарын биз алдын ала биз аларга нуско жөнөтүп сунуштайбыз да. Анан сынагыбыз ошол OZEK түрүндө болот. Биринчи OZEK ошо Google Meet программасы түрүндө баягы OZEK сынак болгондо, ну жазуусун жана классрумга эле жүктөп атпайбы. Анан OZEK'син жүзмө жүз биз баягы баарлашып, кимилешип ошол азизге тапшырганда кандай кызыктар, эмне баягы багытына кызыгат, кандай деңгээли бар экенин баалайбыз да. Ошентип эки сынак өткөрүлөт да. Түшүнүктүү. Анан ошолор үчүн ар бирине албетте биз эгерде талапкерлер тапшыргандан кийин аларга тийиштүү өзүнүн университеттин аталышы менен Манас ЭДКЖ деп буларга электрондук дарек ачып беребиз дагы. И ошол дарек аркылуу булар документтерин жүктөп, сынактарын, жыйынтыктарын алып, ушундай маалыматтарды алып турушат да. Бардык маалыматтарды ушул дарек аркылуу алып турушат. Абдан жакшы. Анан агай, жанагы сиз жогорудагы документтерди айтып өттүңүз. Ошол документтерди 2 августтан канчачы 20 августка чейин кайсыл жакка тапшырыш керек? Бул
2 августтан 20 августка чейин ошол биздин университеттин табигый илимдер институтуна, эгер табигый илимдер багытындан тандаган болсо, же болбосо социалдык билимдер институтундагы телефондору дагы биз жарыяга айттык. Мен дагы кошумча айтып кетейин. Маалымат алуу үчүн суроолор кандай кайрыла алышат бизде? Бишкек шаары Жал кичи району Кыргыз Түрк Манас университетинин Чыңгыз Айтматов атындагы кампусунда табигый илимдер институтунун имараты жана коомдук илимдер институтунун имараты, бул биринчи кабатта 104-чү кабинет. Ошол жерге кабыл алышат, кайрыла алышат. Студенттик бөлүмүбүз бар, бүт каттоолорду ушулар жүргүзөт. Маалымат алуу үчүн 00996 же болсо биздин ички кодубуз 312-49-27-88 жана ички телефондор 23-24 номерине чалышса болот. Сайтыбыз www.manaseduk.ge, WhatsApp номерлерибиз да бар. 706-06-82-22. Дагы бир жолу кайталап кетейин. 706-06-88-22 жана 712-50-56. 712-50-56 бул WhatsApp номерлерине дагы түздөн түз байланышса болот. Чоң рахмат сизге агай. Ооба, сөз түрдө урматтуу көрөрмандарыбыз, угармандарыбыз, эгерде ушул табигый таг илимдери боюнча же болбосо коомдук илимдер институттары боюнча суроолоруңуздар бар болсо, анда жана агай жогоруда айтып өткөн дареке келсеңиздер болот экен, же айтылып өткөн номерлерге чалып сурап келсеңиздер болот экен. Мындан тышкары дагы агай өзүңүздүн ушул кеңешиңизди айтып өтсөңүз, биздин магистратура же докторантурага тапшыра турчу ушу талапкерлерге эмне үчүн Манасты тандаса алар үчүн жакшы болот? Эми кеңешим мындай да, албетте биз деле Кыргызстанда билимдин, билим берүүнүн флагманы болгонго аракет кылып атабыз жана бул багытта бир топ биз ийгиликтерге жетиштик десек болот. КВС система боюнча да биздин университеттин рейтинги бир топ жогору, азыр Орто Азиядагы алдыңкы университеттердин ичинде элебиз деп айтсам болот. Сапатыбызды баягы мактанбайлы, бирок мүмкүн болушунча биз жогорку сапатта билим берүүгө аракеттенип жатабыз. Бизде профессордук окутуучулук курамдар да абдан күчтүү, Түркиянын дагы күчтүү мамлекеттеринен келген, Кыргызстанда дагы чоң тажрыйбалуу профессорлор, доценттер эмгектенип жатат. Андан сырткары университеттин базасы, материалдык базасы дагы абдан жакшы. Илимий лабораторияларыбыз заманбап жабдуулар менен жабдылган. Дагы айта кетсем, өзгөчө мына окууга өтүп алса, биз баягы буларга ыңгайлуу график түзүп берүүгө дагы макулбуз. Себеби баягы кээ бирөө иштеп аткан учур болушу мүмкүн, аларга да биз ыңгайлуу баягы сабактарын ыңгайлуу коюп бул жагынан дагы биз жардамчы болуп жатабыз. Ошон үчүн биздин университеттин бул багыттарын тандасаңыздар болот. Айтып кетпедимби, бул дипломдун баары биздин мамлекеттик билим берүү стандартына шайкес түзүлүп жана алардын лицензиялары, сертификаттары бүт толугу менен алынган. Абдан жакшы. Дагы эмне кошумчасам болот? Ну, кошумчалаганым ушул. Албетте докторантура программасында да бизде мындай жаңы лицензия алгандан кийин дагы бир өзгөчөлүгү, биз 4 жылдык окуу программасы түзүлгөндө ал жерде албетте докторант өзүнүн илимий изилдөө долбоорун жетекчиси менен түзөт. Бул учурда ал ошол илимий долбоорун, ошо доктордук диссертациясын аткаруу үчүн түзүлгөн долбоорун ишке ашырууда анын баары биздин университет тарабынан каржыланат, колдоого алынат экен. Колдоого алынат, чет өлкөгө ошол стажировкага барабы, илимий ошонун баары, окуу учурундагы жанагындай стипендиялары, илим изилдөө үчүн жанагы керектүү лабораториялык химиялык каражаттарбы, иш сапарыбы, ушунун баары университетте баягы долбоорунун негизинде мунун баары каржыланат деген. Себеби ал өз чөнтөгүнөн чыгарып изилдөө жүргүзө албайт да. Азыр биздин билебиз, талапкерлерибиз дагы баягы кээ бирөө түшүнүктүү кыйналыш учурда, бизде билесиздер, экономикалык шарт. Ооба, пандемияга байланыштуу түрдүү болуп кетти. Ушундай. Чоң рахмат. Күчтөрүбүз бар, ошон үчүн биздин университетти, биздин ушул багыттарды тандаңыздар деп чакырат элем. Себеби бюджеттик негизде, эми аны акыркы жолу айтайын, бюджеттик негизде депчи. Ооба. Чоң рахмат агай сизге.
Бизге берилген убакыт дагы соңуна келип калыптыр. Урматтуу достор, урматтуу биздин уармандарыбыз жана көрөрмандарыбыз. Бүгүн биз табигый илимдер институтуна магистратура жана докторантура программаларына кантип тапшыруу керек, кандай шарттар менен тапшыруу керек, кандай документтер керек, кайсы багыттар бар деген тууралуу маалыматтарды берип өттүк. Бүгүн бизде студиябызга келип кеткен табигый илимдер институтунун мүдир орун басары доцент Кадырбай Чекиров агайыбызга терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Алтындай болгон убактыңызды бөлүп биздин ушул тапшыра турчу талапкерге жакшы бир маалыматтарды берип келгениңиз үчүн дагы бир жолу сизге чоң рахмат. Ал эми достор, биз ушуну менен сиздер менен коштошобуз, бүгүнкү чыгарылышыбызды аяктайбыз. Ага, эгерде кааласаңыз сизге эркин микрофон берейин. Чоң рахмат силерге да, бул биздин ошо бир сыйра маалымат берүүгө мүмкүндүк бергениңиздерге сиздин Манас радиосуна рахмат. Сиздерге да ишиңиздерге ийгилик жана биздин талапкерлерди күтөбүз. Ооба, сөзсүздөр да. Сиздердин кызматыңыздарда мен Гүлзира Кеңешова болдум. Дагы бир жолу ыраазычылыгымды билдирем. Жакшы туруңуздар. Рахмат. Радиосунда атайын репортаж.